Урматтуу Сооронбай Шарипович, биз бүгүн кандай мыйзамсыз өлкөдө жашап атканыбызды түшүнбөй калдык. Ошто түштүк жергесинде Матраимовдордун үй бүлөсүнөн, Матраимовдордун кланынан коркуп жашап калдык. Себеби 5-6 ай мурда мени бутума Райымбеков Нурбектин балдары атып кетишкен травматический пистолет менен. Больницага жатып, заявление жазба, жазсаң, өзүңөн көр дешкенден жазбадым. Кийин бир ай, 2 ай өтпөй Сакарбаев Кылыч автомат менен бутума атып, анда дагы больницага жатып, анда дагы больницага келип, Райымбеков Мунарбек менен Саркарбаев Кылыч келип, башыма пистолет тыкап, коркутушуп, өзүң каматабыз, жазсаң, өлтүрөбүз дегенден анда дагы жазбадым. Эми 1-2 ай өтүп, 3-4 ай өткөндөн кийин ушундай Балдакчан өзүм зорго жүрсөм, Райымбеков Нурбек келип, 5-6 баласы менен келип, мени чабып кетишти. Мындан кийин, мындан бул жака Ошто жашоо кыйын болуп калды биз үчүн. Азыр эми Кимсанов Эмил акенин жана менин үстүмөн иш козготуп, каматабыз деп жатышат. Чындык каякта экенин түшүнбөй калдык. Урматтуу Сооронбай Шарипович, ушул кайрылууну сизге кайрылып жатам. Ушуга өзүңүз бир чара көрүп бербесеңиздер, жашоо кыйын болуп калды.